Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун сейил жамаат. Көзөлү берүүбүздү башлайбыз. Карачайны өткүр уланы, Россияны жигити, генерал-майор, аскер лётчик Боташлан Хусейн жашыккан амат кырал буйрукун толтура 63 жылында жашоодон кетти. Канамат 1959-жыл майынын 20-сында Төбөн Тебертиде тууганды. 1976-жыл орта школуну айырмага бошоп, лётчикке азырлаган Комаров атлы баш авиацион училищеге киреди. Анда айырмага таусуп, 1981-жыл аскер коллугун Закавказ аскер округунда башлайды. 1991-жыл Гагарин атлы хава аскер академияга киреди. Академияны бошогондон соң 1995-жыл Ленинград аскер округунда аскер полкунун командиринин орун басары коллукка, 1998-жылы ол полкунун командири коллукка саладылар. Жылы келип солорго чыккынча аскер коллугун бардырып турганды. Бүгүнлүктө да кыралга керек болгонунда ал сафка чыкканды. Кырал буйрукну толтура дүйнөсүн ауштурган карнашыбызга бушу эте үйдегисине жуу адамдарына кайгы сөз беребиз. Аллах жандетли этсин Боташлан канаматны. Россиянын жигитин бүгүн Карачай шаарында миллет жыйылып, жаназысын да кылып, митингде бардырып, ахыр жолуна ашырдылар. Кеси жашоодон кеткени була да миллетин атын айттырып барады. Россиянын президентине Путиндин буйругу була Боташлан канаматка Россиянын жигити деген ат берилди. Мындан ары миллетибизден жигитле мамыр жашоодо кулулук эте чыксылла деп тилейбиз улуу Аллахтан. Аллахтын рахматында болсун канамат. Берүүбүздү бардырабыз. Саатта аскер письмола деген берүүнү радионун фондунан алып беребиз. Арю авазлы диктарыбызга болурланы Любага беребиз сөзүнү. Багалы кагытла солдат письмола. Кайсы элге барсаң да, кайсы үйүн ичине кирсең да, неден далга, арүү рамкаларда сакталган аскерчи жаштардын суратларына эсиңе бөлөсү. Заман саргалткан китче карчыклардан улуу этилинген суратлар, ата журт казабатта бизни бүгүнгү насып жашообуз үчүн сермешкен жигитлен келе болгонларын сормагандай да билеси. Ала эм сыйлы жерди тагылалла. Анала талай эгешли карнашла кубанч күндөрүндө бушуулуу заманларында да алага карап, алабла ушага телли. Үйдеги насыпны сынамай, суук отоодо калган жаш келилли да, бүгүн жыллары келген тешир була болсала да, ол суратланы өмүрлүк нөгөр эткендили. Алан дагы да бир багалы затлары барт. Ала казабатны оту жана турган, төгөректи окто батылган заманда Акупалада жер үчүклүгү жазылган солдат бисмолалла. Онлабла жылланы мындан алда жазылган кагыт кесекли, дарыйлеги чырмалып, эм тыңгылы жерди тереңде сакланалла. Койчуланы Файруз да чумаданынан ак кол жаулукун чыгарды. Ичин ачып, былай тигелли тас болуп калыр дегенче саргалган бисмоланы акыртын чыгалды. Бети түрлене, көзлерине жыламы кура, үйүмдө быладан багалы көргөн затым жокту деп бизге узатты. Туз пачканы тыш кагытына жазылган солдат письмо. Неден далган муну ээси калайдан ийген деген акылда адресин окуйбуз. Кара теңиз флот, аскер теңиз почта, 17-чи станция, андан ары почта ящигинин номери. 1942 жыл июндун 7-си. Койчуланы Умардан.
Пазалатны биринчи жылы, жау алына уруп келген кыйын көзү, токтоосуз сермешүүле, жауногуннан өлген тас болгон теңле, неден да кыйын ызына ыктырылууда. Барын да көрген, барын да ачуун сынаган жашны письмосу көп зат нүсүнөн хабар айтат. Не болумда да көллөрүн аман этмеген, ата журтубузга уллу сүймекликлер бир заманда да жокланмаган, аны үчүн жалларын аямаган тулпарланы жигитликлерине тилсиз шагатлалла. Файрузга иштире письмону окуйбуз. Багалы Файруз, ал бурун мен беремес аңа таза жүрөктөн таңсык салам. Эмда бер менен багалы атама, анама, эгечилериме, келилериме, жуукка теңи, эмда Чанкабла Надияга. Андан соң Файруз сени 22 майда жазган письмоңу июнь ахырында алганмы? Картчыгын алып да бек куандым. Сен менге келип кетерме дейсе да, аллаймадар жокту. Былайда сермешүүлө катылла. Кече күн да жерде сууда да окла топла тылалла, казабатны оту жанады. Бу сагатка дери передовойда турганмы? Фашистлерден кан далганмы? Кесим өлгүн үчүн күрөшүрүкмү? Аланы артларын этерге. Сени да мен кеткенле артык жигер ишлегениңе кубанамы? Норманы 2-3 катка толтурама деп жазаса, ул игиди. Да Файрус, унутма да жеңил-жеңил письмо жаза тур. Менден письмо токтоса, кызыл калада Долаланы муктарыны үйүнөн хабар билерсе. Аны була бир жердеми? Маңга жок болса, ол жазарга, аңга жок болса, мен жазарга. Булайды сөзүбүз. Да Файрус сау кал, сен көрүшөйүк. Эгиги тур. Сени кибик көплө барла. Биз жауну хорлап барырбыз үйгө. Айтмады Умар Казаваттан, ата журт үчүн жан берди. Арю хатла жазылган письмоларын окуй-окуй Файруз аз бар биледи. Багалы адамынын сөздөрү аңга бүгүн бүгөчө да күч кару берилди. Чалдыш кагы чыкта инарлан эслейбиз. Буланы да ол ийгенет дейди Файруз. Аланы да окуйбуз. Каплаллача сермешкен жашла, сизге эсси салам ийелли. Соруусуз келген каллы фашистли, коргашын отта күйелли. Ата журт үчүн жан аямазга, биз бу канны алганбыз. Сермешүүледе не болумда да коркуп артыбызга турмазбыз. Бу халда жазылган тизгиллен окуй, ичибизден сау бол, жигит жаш дейбиз. Умар ашкы муратларына жетмеди, уллу хорламны көрүп куанмады, башсыз болуп калды дейли анын адамлары. Огай, ата журтлар үчүн жан берген жигитле бир заманда да башсыз да сансыз да болдук түлле. Бүгүнгү аналаны рахатлыкта саби өстүргөнлөр үчүн, сүйгөн теңлени бүгүнгү насыптар үчүн, ата журтубузду чакканы үчүн алага бүсүрөө этебиз. Аланы жазган сөздөрү жаш төлөгө осуятты. Маны үчүн багалылла заман саргалткан кагыт кесекли, аскерчи жашланы письмолары. Мен сенен кеңде каламанам, калай болор жазым, ахыр письмома калай сыйынсын.
sana da jürek jarsın. Betine kara penan tekene Düşmanı kacau tüberge Sağ odun koldan düşmedi jerge Varsa da acal bir geme Canızlay kalgan anala Köptüle bizni ellede Sen otir bizmey kalma oranda Sav kaytan bağa termine Şimdi canı saltırıp Çılama beni eskere Atajurt için köple helene Anata bulmay taskere Tüzlük için cana yamadım Namuslu ölgen caşında Kulu horlamdan bayrağın alıp Denlerim barırla elge Senin kengde kalamanam Alay bulur ecazım Ahır pismoma kalay sıyızım Sana da jürek jarsın Ahır pismoma Sana da jürek jarsın. Men maşinaga mingemme Şügen aklula siz savqalıgız Men kazavatka kirgemme Tünene künde bir uruş gördüm, yaratılganlı körmegin. Atajurt Kafkas seni yenta körür, bir gün sermişte ölmegin. Ol menki yüçü sarı buhar berknüm, Evde kimle kiye bolurlar? Meni süyüçü arı vala közünü Evde kimle süye bolurlar? Toğuz ok tiyip caralı bolsam Men akupamı saklarmam Kan tamır
anne oklarmam. Düşmandan uçkan oklu cavunlar, köz açtırmayın kelelim. İki ot buran bir geç ulgansa, sallayın polkla küyelim. Bombala gelip yer getiselim, yer tolkun tolkun tebeyip. Adamlığı havada uçup, kurt takla bolu beneyip. Kıyınlık kelse cigitlik kerek, üşünlü küçlü burur buz. Düşmana karşı yerlik kerekti, bir ursa iki vurur buz. Küçlü cav kelse bulmayt korkmayda, korkmagan batır bulmaydı. Cavnu alında korkup sirelsen, başını sılap koymaydı. Beni sügenim unutup koyma, ola kupada öldü dip. Aytan sözünü yalgan etmezse, endi ol kellik tüyüldü. Biz uruşabız erkillik üçün, anı için canda verir biz. Düşmanı horlap men kaytıp varsam, kuvanç kol tutup körür biz. Thank you.
Біз бүйіңі беру бізіні бошайбыз, әсен бол осы елі жамағады.